Ипотека Кыргызстан. Түштүк аймактардан 7 жылга 7, 8, 10%дан бүткөн үйлөрдөн турак жай ал. Балдар, 18-комната ушулбу? Ооба, ушул жер. Элина, биз 18 үстүдө экен. Кечиресиздер. Беркесең 18де эле жашап калбай, а? Ооба, биздин жатаканада ушундай сулуу кыздар жашайт экен да. Ого да, көрдүң го, келип кетишти. О, тагдырдын тайкы жолдору, мен сага ыраазымын. Уй. Тамаша, тамаша. Алмаз, тур! Алмаз, тур! Саат 9 болуптур, тур! Бол, жатсын! Бол, тешке! Келсиңер. Силер дейм, кел. Бас, бас. Салам алейкум. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Каяктан келдиңер? Айылдан. Эмнеге келдиңер? Билим алуу ине менен кудук казгандай дегендей, билим алганы келдик. Билим алам дечи. Неме, биз окууга кеч калып атат элек да, ошого бара береличи. Окуум күтүп турат. Биз айтып коебуз. Кыскасы мындай. Менин атым Мули. Досумдун аты Сули. Братан. Братан. Бул жерди биз карайбыз. Бирок бүгүн биздин маанайыбыз жакшы. Бир күлдүрбөйсүңөрбү анекдоттордон айтып дегендей. Бир күлөлү жа. Күлөйлү. Мен айтам. Мен анекдот айтам. Бир экс студент курсак ач, 5-этажды караса, чоң ашкабак туруптур. Анан кийин бир дос айтыптыр да: "Эх, досум, ушуну сонун манты кылып жесең а" десе, берки дос айтып коюптур: "Келесо, ал Айгүл наракты карап китеп окуп отурат" деп. Сен айтпайсыңбы? Менби? Неме, бир эки дос кетип атса, 5-этажда айнекте коон туруптур да. Анан ошол коон түшүп кетип туруп, бирөөнүн көзүнө уруктары кирип кетиптир да. Анан ичинен коон өсүп чыгыптыр да. Ой. Кыскасы мындай. Бул жер силерге айыл эмес, бул жерди шаар деп коет. Бул жерде биз айткандай жашасаңар, баары силерде сонун болот. Жашооңор сонун болот. Зың. Азыр инеңерди алгыла дагы кудугуңарды казгыла. Давай, сүйлөшөбүз. Бара бер. И поэтому эту грамматику мы используем только в такой ситуации. Понятно, да? Где уходите? Сколько сейчас времени? Чё опаздываем? Это вам не школа, это университет. Спасибо. Спасибо. Эмне деди? Университеттен мектепке кош келипсиңер дейт. Мындай. Түбөдө окшойт. Ошондой дейт, ишенип кое бер. Так, а теперь давайте знакомиться. Так, кто готов рассказать о себе? Давай вот ты, выходи, расскажи о себе. Да. Здравствуйте, меня зовут Жакшылык, и мне 18 плюс лет. И я очень сильно хочу разговаривать в русском языке. Вот. Молодец, садись. Садись. Да, ты садись. Садись. Ай, отур дейм. А менби? Макул. Давай, теперь ты. Здравствуйте, много студенты и один штук учитель. Я зовут Алмаз, я уже 20 лет живу на земле. Я очень люблю русский язык и очень много смотрю русские передачи. Кто хочет стать миллионер, поле чудес, и пусть говорят. Всё. Можно, да, я иди нафиг отсюда. Спасибо. Жакшылык. Тиги кызды карасаң, жакшынакай экен, а? Нарагындагы кыз дагы жакшынакай экен, а? Анын нарагындагы кыз дагы жакшынакай экен. Ал эркек го. Зато сулуу болот да. Сабак дагы бүттү, а? Мурда 40 мүнөт зорго отурчу элек, азыр 80 мүнөт отуртабыз, а, сабакта. Ооба, университет. Университет. Чыдаш керек. Курсак ачып кетти. Ооба. Ашказаным мындай болуп калды. Ашказаным нан деп калды го. Тамак бербейсиңерби дейт эле да ашказан. Эгерде биздин ашказаныбыз сүйлөгөндөчү, бизди жаман сөксө керек эле. Үйгө барып тамактанайлы, а? Ооба. Акча барбы? Бар. Канча сом бар? 30 сом бар. Ооба. Эй, үйдө ролтон бар го. И, ошону жейбиз, а? Ошону жейбиз. Звонок келди. Тагы. Оу, тага. Университетте азыр чыктым. Эй, жакшы. Досум менен. Жолугабызбы, барайынбы? Макул, тага, азыр барам. Тагам келгиле дейт го. Тамак берет окшойт, а? Ооба. Кел. Кандай алдай албайсыңар, э? Асмандагы айды алып берем дегиле. Башта таанышыбыз бар деп айт. Күндө аркаңарды турмап берем деп айткыла. Эртең шайлаудан жеңилип калсак эмне болот? Процент түшүп кетип атат, алдаш керек элди. Давай, иштегиле. Кирер. Ассалам. Салам, тага, кандайсыз? Эдим, жакшыбы? Ким бул? Бул досум. Эми дос жумшайган да. Ооба. Тамаша, окуу жакшыбы? Жакшы окуп атасыңбы? Ооба. Жакшы окугун. Жакшы окусаң күчтүү киши болосуң, макулбу? Жакшы окугун. Анан жээнип, мен сага ишим түшүп калды. Жардам бересиң. Сүйүү жашка карабайт дегендей, мен бир кызды сүйүп калдым да. Ал жүрөгүм ооруйт, ал кызды эстесемчи. Күндү уктай албай кыйналам, ал кызды эстесем, жээнип. Жаштын тилин жаш түшүнөт дегендей, макулдай романтикалуу 5 жыл учуп жүрбөсчү. Турадыш, а? Мындай пуф дегендер, жылтырак-жылтырактар, мындай кыяктар деген, дегендер. Колдон келеби? Келет. Уштурабызбы? Келет. Сүйүп жүрөгүм ооруп жүрөт. Азыр көргөзөм сагачы. Ошону жаш кылып уштуруп бериши керек да. Мына сүрөт. А бул эркек го? Ооба. А мен ушул бала болуп сүйлөшүп атам. Анан жеңең мындан да турат, чаркырап жарылып жүрөгүм. Мына жеңең.